Баягы низкий посадка шым, анын ичинен эме карандаш чыгып турат. Анан кандай? Я Мукан. Мындай турлы ол жерге такады. Мукан дейм. Кыздарды издешет. Айта берейин. Шагыр. Ой, бек. Шагыр. 20 сом болот экен, 30 сом болот экен. Ушу унижать этпегиле да. Все нормально. Я не виноват. Эмне кандай кылып койдуң, а? Ошого сени карайт деп ойлоп атасың. Aviasales. Arzan aviabiletlerdi ылдам издөө. Эме кири сени күтүп атабыз. Биз башталган передача мына биз тартып атат. Шымчык сайрап атат. Моделе бириле бөлөнө бар экен өзү. Байкадан. Назымдын эмеси да булчу. За рулем кетип баратканда трубканы вообще көтөрбөйт. Жана бурдагы караван бар го, караван. Маңдайына кирсе. Ошо каравандан эле жаңы жол салынат капталында. Сторону Ош базарды көздөй 5 көн баса калсаң эле оң жагында Лоло дептир. Же Лоло эле. Лоло эле, Ололо. Ололо экен. Ололо деп атпаймын. Нарын. Мен да Лоло деп. Ололо сырасы. Лоло деген курчакта. Мен тиги жаңы Ташкентте бүтүп келип анан такти тактырдап звезда болдум да. Анан эмеден 94-жыл анан келип как раз эме жаз жамгырын ырдадым. Анда театр, Курчак театрында иштечүмүн. Анан Бекборбиев менен тааныштым. Эмеден Дворец спортадан. Анан кийин эле тиги ким бар эле го? Администраторубуз. Толик байке. Жүрөт аз түрүлө. Ал эме болуп кеткен, саентолог болуп кеткен. Дианетика. Дианетика. Ал өзүнчө бир религияда, өзүнчө бир эме киши болуп алды ал дагычы. Анан ошо киши мен как раз мен өзүм бир эме ыр жаздым. Ал ырымга алып кетти окшойт. О, Бозбай, Алыкул Осмоновдун сөзүнө Şu kitaptan aldım. Esinde yok. Oy bozbala деп стиль рэп болчу. Анан ошо эки менен анан тиги мени съемкага тартып атышат. Могу Дубовый паркта фонтан бар го, кичинекей. Анан эмелер операторлор эме отан дальше мне что-то надо было дем фонтандын жанында ырдагым келбей койду да. Анан эмне кылыш керек дагы бир надо же удивить. Анан я же вообще бесшабашный дальше кете бердим да. Анан өтөп эле бир малда шортикчем болчумун. Кирип туруп анан ошо эмеге силер ошону карап турган турбайсыңар. Ошо фонтандын ичине кирип кеттим. Кирип кетсем баары түшүнбөй эле калдым. Бул эмне депчи анан күлүп атасыңар силер ошондо карап тургансыңар. Анан суудан шалбырап чыктым. Ой, молодец, ушундай оригинальный. Молодец, карачы, муну ким кылат деп аябай мактап коюшса, аны сайын 2-3 дубль менен тартып. Боз бала болот. Фонтандын ичинде. Өзүрдөн боз бала, өзү суу кыз. Бир малда эми чыккандан кийин эле тиги Толик байке подошел. Аселка мен ушундай Толик деген болом. Бекбордиевдин администраторум дейт. Анан тиякта карасам турат, аябай мынтип карасам, борончу кубик. Что так поздно, братан? Мен режиссером. Жок, режиссерлорго эмнеге мындай десең, ал ошондой задуман деп коет. Так задумано, да? Так задуман, ошондой кечип келет деген задумка болчу. Билесиңби, Бөкө, ошондо анан силер менен тааныштым. Силер менен таанышып эткенден эме деп калды, мен отпускага чыккантам дедим. Десем, анан айлыгың канча деди? 94-жылы жаңы сомдордун чыккан. Айлыгым 25 сом дедим го. Десем, күлдүңөр го. Айлыгым 25 сом десем, аябай жакшы. Экинчи категориядагы актрисабын дедим. Ал кезде эмне келгенде эле сразу экинчи категорияны берет, 25 сом. 25 сомду аябай эмен айтты да, мындай керек болсо дегенде. Мен театрда иштейм, профессиональный театрда 25 сом деген. Анан бек мындай эме привычкасы. Калаган көрүп турат. Деп мурду мынтип коет го. Деп арамдай эме кылып карап туруп анан. Мне бир айда 25 сом аласың дейт. Ооба, сага жетеби дейт. Ооба, жетет десем, борончу менен кубик каткырды. Мне анда сага 50 сом берели дейт. 40 сомго айтты. Жок, 50 дедиңер. Давай эки эсе кылып туруп 50 беребиз. Бир айга көлгө барып келсе, жаман сүйүндүм да.
все дедим дагы келип туруп эле сразу эме жумуштан эме отпуск без содержания алдым, потому что 1 ай бар болчу да эмеге отпускага чыгып турчу. Келип туруп кеттим, ошону менен театрым калды. Булар дальше кетип калды. Анан дальше кетти. 1 ай эмес, 2 айдай жүрдүк. Ана мага канча 350 сомдой төлөп беришти да. Мен ошондо акчаларды көрүп алып, концертти бергенде укмуш болчу да ал кезде. Биз азында эме кылып атпайбыз. 50 сом алса, 75 сом алса. Ошондо отпускына берет. Калганын жешкен экен да. Жок, анан элестеткиле. Чоң, мондай концерттерден түшкөн акчаны саначу эмеспиз ошондо. Чоң баштыктар эле алып эле тыга берчүбүз да. Анан бир малдан кийин баарыбыз тегеректе отуруп алып акырында анан бүт эмелер менен жолугуп жана ошондон кийин эле театрга барбай койдум. Анан жигиттерди таап алдым, бокелерди. Биринчи ал Борбип Чубак Сатаев менен мен иштеп жүрүп анан Ошто концерт коюп атсак, Борбип келди да. Анан Байке менен чыгарып койбойсузбу деди. Анан Сен Байкеде чөлү? Ооба, анда Байкеде чыга. Аз братчика деп албады. Тарбиясынан го. Мени чыгарып койбойсузбу деди. Анан мен барып Чубакка айттым, могу жигиттин ыры оригиналдуу экен, бир номер чыгарып коелу деди. Анда десем, мейли деди. Анан ал ак көңүл киши да. Чыгарды. Сахнага чыгарып Оштон эме алгандан Делбир менен эме алып чыкты да. Аны жакшы экен да анан ошондо Чубак раматтылык эме деди. Тиги жакшы экен, менден кийин чыга турган бала экенсиң деп айтты. Ичи тарлык мындай немеси жок. Эме болчу да, сенин ырларың. Менден кийин чыга турушкен деген сөз да бар экен, э? Жок, ал кезде ал популярный уже чыгып кеткен да. Менден кийин айткан сен экенсиң деди да. Короче, башка да көрүнбөйт, но оригинальность сенде бар экен деп айтты да. Анан ошону менен ал катышып дагы ошо ойдон ошондон тааныш болуп калдык. Анан кийин жүрүп эле экөөбүз иштебейли, Байке. Тиги өкүл баласы турбайсызбы, айтсаңыз менен иштесе деп айтып көрбөйсүзбү деди. Анан мейли хорошо да анан Чубакка барып айтсам, мейли иштей бергиле деди. Сен өкүл баласысыңбы? Чубактын өкүл баласымын да. Да. Анан кийин ошентип анан мейли иштей бергиле деди. Ошон менен экөөбүз анан биригип тиги группа түзмөй болдук. Ал кезде ушундай болчу, аппарат жок, машина жок. УАЗды өзүнчө жалдайбыз, аппаратурасын өзүнчө жалдайбыз. Ар кайдан аппарат жалдай эле ошентип экөөбүз группа кылып түзүп жөнөп баратсак, Кубик советский концерт коюп барыппыз. Кички бала эле мындай кичинекей 50 деген эмак бар эле. Момчак болчу. 51. Ошо менен эле монтуп алып эле колу да кички экен, мынтип алып эле бир бала деп атат, тарых болот да. Тың экен мындайчы, анан сен кимсиң? Кубиктин деп. Кубик болсоң биз менен иштебейсиңби? Шаарга көчүп кетип дегенде эме десем, көрөйүнчү. Аппаратты да коет экен, живой группаны да түшүнөт экен. Эпос деген немеси бар эмес беле? Эстрадага өтөм деп жүргөн эме деген ой бар экен да. Алар жаз. Дальнейшем эстрадага өтсөм деп бир ичин ой бар экен да. Ушул баланы эметей сүйлөшөйүнчү да. Экөөбүз сүйлөшүп көндүрдүк. Хорошо деп, шаарга барасың, меникинде жашайсың пока, анан кийин эметип отурукташып аласың депчи. Аны кошуп анан чогулуп да группа топтоп атабыз да. Анан Жакшынакай жаз ойноп жүргөн баланы бузуп. Анан Аселди, жана анан Аселге жолугутпайсызбы? Анан 25 сом айлык алам деп блатны Анан мени бузушту да. Ошентип алган кийин төртөөбүз болуп калды. Ошонун төртөөсүн 4 жыл чогуу Борбиптин андай дагы кийин 3 кишини бузупту да баке. Жакшынакай инженер боло турган баланы бузуп турсуңар, жолдон чыгарып. Жакшынакай жазмен боло турган баланы бузуп эстрадага алып келипсиңер. Жакшынакай актриса болуп иштеп аткан кызды театрдан чыгарып. Эмеге адам эмеге мындай тез көнөткөн да, шайтандын азгырыгыначы. Анан мындай бир сонун моменттер болчу, көлгө бардык. Калтырап кетти. Кыздардан мен элем да жапжашын, анан булардын аялдары бар. Үчөөнүн. Анан кыздарды издешет. Айта берейин. Анан концертке келишет да, кыздардын баары эле чийпылдайт да, ой, бек депчи. Анан бектен ашканы биздики дешет. Кодобуз депчи. Анан барганда эле анан эмеде занавес, эстеме кулиса. Ошол жерден анан акырын толан карашат да, анан мен эртерээк барып туруп буларга деген акырын тиги кулисанын эмелеринен кичинекей жерин тешип коем. Кошо карашам.
монталан карайсың, мынтей, анан айтетир экен, брончой ему сага подходящий экен, дейсиз. 7-чи рядты карасаң, 15-чи местоны карасаң. Бул келет да. Бой uzun эле экен дейт. Билбейм, отурат деп. Дейт калат. Отурганда билбейт. Дейт карап тура, так дейт анан. Бекке издейм, кубикке издейм. Эмелер укмуш келет, запискаларчы. Анан кыздар концерт бүткөндөн кийин жетмей жок, Анан булар анан кыздар анан тандайт. Анан эң сулуусун бек тартып кетет. Популярный да. Силер эле популярныйсыңар. Анан мага тийишип калышты. Бой бетиндерин жакшы көрүп келишет да. Ошентип аябай сонун Эң сулуусу буларга акылдуусу мага. Акылдуусу сага. Мондай тешиктен карап десеңиз эстеп атам, театрда Байыркы Жомок деген спектакль болгон, Болбек Ибраев койгон, Раматылык Марбажиевдики. Спектакль башларда еще театрдын занавеси оор материалдардан жасалат да. 3-4 кабат болуп, супер занавес ушундай жасалат да. Четинде мындай тешик бар экен, эл келип туруп карачы деп ачпайбы. Мынтип карасам, кичинекей тешик ачылбай атат да. Мынчасам дырт деп Мансап чыкпайт. Кичинекей тешик туруп, башым кирип турган чыкпай. Да, Болбек Ибраев Раматылык спектакль деп, ар бир спектаклин келип турушат. Анан бүткөндөн эртесин чакырып, сен мындай кылдың. Башым чыкпайт деп атып монча. Уже биринчи антракта Болбек Ибраев чуркап келди. Ай, бала, сен эмне үчүн башыңды ошо жактан чыгардың? Менин карайын деп эле башым кирип кетти. Эмнесин карайсың? Биз гастролдо жүргөндө Часелчи бизден коркупчу, шортигин кийип жатат. Жынсый шортиңар болчу. Кечине бар жата турган болуп калганда эле бул шортигин кийип курун курчаңдап элечи. Биз болсо төртөөбүз жүрөбүз, бул эркектей эле болуп эме болуп калды да, көңүл бурбай элечи. Ошо стандашып жүрсөм анан. Ошону шортигин кийип, мен азыр ойлоп көрсөм, эгер ал шортигин кийбесе, биз внимание кылмак эмес, көрсө внимание кылдырчу экен. Ани анткени ал необычный болсо, не идет этот шортигин деген ой кетет да, туура что? Сонун күндөр Ондай силерге кат Канча бир сөз айтып койсоңуз болот, көптөн бери суранып жүрөм. Азмете сизге, Борончу сизге. Не бул? Аселбек. Зарплата. Аселбек. Мына көрдүңөрбү, Аселбек деп атат. Асел брат дешет. Ошо сүрөттү кайдан түшкөнсүңөр, кандай болгон? Ошо жөнүндө айтып бергиле. Бул сүрөт биздин Aviasales деген спонсорубуздан. Aviasales чекиткейчи сайтына кирип, ылайыктуу күндөрдү жана багытты тандап, өзүңө ыңгайлуу болгон билетти сатып ал. Aviasales арзан авиабилеттерди ылдам издөө. Биздин сүрөтпү бул? Силердин сүрөт да? Интересно, да? Ача беребиз, Ошо жөнүндө айтып бергиле. Ача Ача бергиле, силерге. Так. Анда ким биринчи баштайт? Сезбек башта, сенден баштайт. Ким эстесе баштай берет да, кайдан түшкөн. Интересно, да? Меники военный экен, военный институт. Эме господный ойноп аткан мынтип койбойм. Ой, блин. Эстедим бул сөттү каяктан. Мен де эстедим бул сөт каяктан келди. Мен бул сөттү бул сөттүн Мен де эстедим. Баягы эле военныйлар менен. Бирок могу жерде мен неме экен. Прикольно экен. Айта берейинби? Ооба. Бул эме биздин военный институттун курсанттары экен. Жанымда кыздар болсо, бирөөсү Айзада Жамгырчиева. Бирөөсүн жакшы тааныбайт. кийинкиле сөттөр экен. Бул где-то 3 жыл болгон окшойт да. Жанагы мен армия жөнүндө ырларды көп ырдаш эмесмин, анан ушунчалык биздин кыргыз армиясын даңазалап ырдагым келген. Ошондо Соорбек Кынатов агайыбыз обонун жазып, сөзүн Жипара Исабаева жазды.
Биздин армиядан, биздин армия күчтүү армия. Военный институт менен окуям деле жок. Военныйлар менен окуялар көп дебейинби? Полковниктер менен генералдар. Азыр эме офицерлердин канча кийими болсо менде да үйдө ушундай эме биздин моряки старого образца экен могу формалар. Азыр жаңырбады, азыркылардын цвети анча жакпайт, бунукулардыкы более-менее болчу да. Биздин форма менен Белоруссиянын формасы окшошот. Белорусский менен. Формаларын баарын чогултасыз да? Формаларым бүт бар. Жана кичинекей кымча белден баштаган, азыр батпайт алар бияка окуганда. Анда белиңиз мындай. Анда белим мындай. Кымча бел. Анан кичинен чогой туруп азыр форма азыр жаңы образец келди, жаңы форма менен. Мен 2004-төн бери армияда иштейм. Буюрса иштеп келем, и дагы эле иштей бермекчимин. Жаттан шортуң да. Ушу шортукту сага эле берип койсоң, өлө калышчу да берчи мага шортукту деп. Менин сүрөтүм Екатеринбург шаарынан түшкөн. Высоцкий менен Марина Влади экен. Сонун сүрөткен. Вроде айтышат ушу Марина Влади менен Высоцкий экөө Екатеринбургка барып кетишкен экен деп. Анан ушул жерде бир торговый центрдин жанында ушундай экөөнүн эмеси бар. Колодон коюлган эстелиги. Екатеринбургка 2014-жылы фестивалга барганбыз. Фестиваль Запад-Восток деген фестиваль Калида уюштурган, Николай Калида. Калида Плейс деген фестиваль. Ошол фестиваль, международный фестивальда биз зал лучший актерский ансамбль неме алганбыз. Калиданын нежности деген спектакль ойногонбуз. Нурлан Абдыкадыров койгон. Анан көчөдө келатып, анан ушунун алдында бир эме болгон да. Бир жака барышыбыз керек да мындай. Биз мындайбыз го негизи. Например, строительдердин бири-бирин өздөрүн тааныйт го. Военныйлар военный экенин башкалар көрүлө тааныйсың го. Жана суфилер айтат го, бир кесиптин ээлери баары чогулуп бир эл өзүнчө бир улут сыяктуу депчи. Анан сыңар артисттерди да мындай сыртынан көрүлө тааныйсың го, башка улут болсо делечи. Жанагындай чачты көрсөң художник экен деп коесуң. Бар эле, биретке кие болсо андан. Анан остановкада туруп, анан бир кыздан сурадык. Жакшы эле кыз отурат. Эми бир көп болсо 15-16 жаштагы 8-9 класс кыз чыган. Аябай деликатно сурадым болгону дачы. Будьте добры, не подскажете десем. Бүт немеге угуза да, не подскажу! Унчукпай калды. Хорошо, извините дедим. Туруп калдык. Остановкада келдим, баары тең бизди карап калды. Деп туруп, Эржан бар жанымда Осмон. Эржанга айттым. Ушундай Жириновскийдин кызы го. Анан дагы аялы менен күйөөсү туруптур. Экөөнү көргөндө да билдим да, булар актерлор да. Сразу эле көрүнүп турат да. Анан басып барып, не подскажете, извините, деп сурасам. Деп мынтип башын эметип коюшкан. Анан трамвайга отургандан кийин анан сезишти окшойт, биз уже кетип бартабыз, театрдын жанына токтоду. Тушунан анан жөө түштүк, кетип бартабыз. Тилер экөөмөнтүп астыга чүйүп кетип баратат, биз менен чогучу. Анан биз диңдей түшкөндөн кийин мынтип немелерди чыгарып койдук да. Бейжиктердичи. Извините деп анан кечирим сурап башташты. Биз жактан силерде бизде просто немелер мигранттар көп, анан биз просто силерди деп атып. Анан ошол жактан сөз берип атпайм. Бир да оруска жардам бербейм, көрөсүң деп Эржанга. Нурлан Абдыкадыров бар, ага да айтып атам, бир да оруска жардам бербейм. Ушундай жаман шагымды сындырды деп. Же кыз бала менен мушташып кете албайсың деп айтып келдим. Анан Екатеринбургдан учуп кетебиз артка. Бишкекке. Түштүк аэропорттон. Деп келатсам, вещилерди күтүп калдык да, деп турсак, бир кемпир келди. Сынок, не могу поднять, правая рука сломана, можешь поднять мою эту... Нурлан Байкени карасам, мынтип карап туруптур менчи. Кемпир да дедим. Кемпир турбай бул деп. Сумкасын алып бердим анчы. Кайра мынтип сумкамды күтүп атсам, бир келин келди, тоже немесин баласын көтөрүп алган, коляскасын сүрүп алган орус келин да. Можете снять мою сумку деп. Нурлан Байкени карасам, ал дагы карап калыптыр. Не алайын, болбойт экен ба? Не могу деп айта албайт экенсиң. Потому что бизге ошо тарбия баягы бериш керек, жардам бериш керек, колунан келип турганда жардам бериш керек. Айтат го, неме депчи. Бул оруста эмес да. Бекер жатканча бекер иште дейчү эле.
Орыстарда деле бар, наверное. Семейба Визурудов дегендейчи. Например, Жириновскийде сүйлөбөдү жана береме үчүн жана кече могу эмеден Фейсбуктан эме Асоль Малдахматова жакшы, очень корректно, четко, мындай очень культурно эмеге Жириновскийди уят кылып коюптур да. Ушундай эмет турган примерди келтириптир. Мына бизде деле ушундай Санкт-Петербургда мындай кызыбызды не то, что там это мындай эме бир жолу шампанский менен урбай несколько раз урган. Биз ошондо деле мындай эме кылдык. К этому надо относиться, мамдай, был это не национальный рознь эмес, а каждый мен өзүнүн. Конечно, жок, ничего, жакшы эмес, аны жакшы машина. Мен бул жерде түшкөн сүрөтүмдү салондун ичинде дейсиз. Монтаж. Мен эмен эле минут турдум элем дейсиз. Ушул бар экен эң прикольный анан. Ошо айтам. Түшүнүп. Биз тамадалар бир чогулуп өзүбүзчө ынтымагыбыз бар. Ошо майрам кылганда бул биздин өзүбүздүн эле Бишкектеги ипподром бул. Минген жер бар го эле жакта. Бабанды кош керек эле помойм, Ошол жерге барып, ошол жерден мингенде түшкөн сүрөтүбүз бул. Бул эмнеси анан бул эме графика бул. Муну кошуп коюшуптур, атак өзү сүрөт чын эле сүрөт. Чын эле сүрөт. Тиги Чынлап минген дегенде эле. Чын эле, аты чын эле деген. Ошол жерден Новокыргыз бул. Сүрөткө түшкөнбүз. Анан муну мен эле эмес, көп эле минип түшкөнбүз. Ошон үчүн андай лечтили история жок. Түшүнүктүү. То есть менин деле атым эмес дегендей. Бул мендеги сүрөт. 2011-жылкы концертинде, ошол концерттин бирден бир аябай филармониядан неме болуш керек, сүрөттөн чыгарган нерсе болуш керек. Бирок сүрөтүң мындай каратып алып, биз минедардай болуп жатсың. Анан бул сүрөт ошол 2011-жылдагы андан бери концерт берилекми, чын эле 2011. Жаш баласың го. Анан аябай бир ушунчалык концерт берген өлө меле волноваться этип турган нерсе бул. Канат бир өзүнчө бир оригиналдуу концерт берейин деп аракет кылгам. Сахнаны неме той концерт деп неме кылып тойкана жасагам да, тайын специально бар кафе. Ошолон бар келүүчүлөр келип сахнада отурушуп тойдо тургандай болуп бир ушундай демде болгон. А негизи эле аракет кылам. Эмнеге ар бир концертте оригиналдуу кылганга да. Сен тонуң ошондой болсо айтып атыпсың да. Анан бул концерт бул кызыл костюмду Турциядан алгам деп койсуң. Жанагы кызың го дейм, тиги жазган кыздардын бизге келип эле эме кылып. Эме Мебель Гуанжодон деген сыяктуу. Мага могу конверт жакты да, мен жакында. Бул кепканы алып 90-жылкы экен элесте. 90-жыл чыкканы биздин илгерки эме менде дагы үйдө момда пачка жатат, почтамттан бирөөлөр алып келип беришкен. Ооба, жок, мен тытып албадым, маркасы дагы бар экен, карабайсыңар. Башка жакты турбай. Жок, биздики эле бул. Жок, мына мо. Эме экен, республика. Марканы сен өзүң чыгарып атасың да. 1990. Марка бул авиация. Негизи авиациялыкты билесиңер да? Бул Фрунзе биздин марка биздики экен, бул конверт башка жактык экен. За границага поездке самолетка билет алсаңар, Да? Мындай театрдан серьезный роль ойносок болбойт да бизге, Эмне үчүн болбойт болот? Биз травестибиз да. Комедияга караганда трагедияга жакыныраакмын да. Мен трагедияны жакшы ойнойм. Кантип ойнойсуң сен? Ойното аласыңбы трагедияны? Ойной алам. Да? Мен ойното албайсыңбы? Евгений Леонов. Ну да. Бул комедийный актер болчу, бүт кинодо ролдордун баары тең комедийный. Анан Евгений Леонов королерди ойнойт дегенде Москвада баары тең күлүшкөн экен. Как да? Күмөндөр бар экен айткандай эле да. Но бирок ал эми серьезный актер болгон да, Леонов. Анан барышса баары тең күлөт деп күлөбүз деп барышкан да, айда бир күлүп жыргайлычы деп барып. Но бирок спектакльден факт то, что баары тең ыйлап чыгышкан да. Да? Это в каком году? Именно при Союзе, наверное, да? Союздун убагында 75 жылдары. Сен кайсы мен ойногоң келет? Шекспирди ойногоң келет? Жок, Шекспир эмес, эми
мындай бир өзү үстүнөн эле мен Шексекин ойногом. Шексекин. Өзү үстү Кыргызстан Шекисович. Анда Назымды эле надо попросить бизге жакшы. Ошол учурда спектакльде аягында келип туруп кайсыл эмеде спектакль аягында келип атасын о ата деп атасы өлүп калгандан келип ата деп кучактап калган ошо менен көшөгө бүтөт экен го ошол кайсыл спектакльде ошо токтогул элдик театр ошону ойноп атат экен да анан ал эме көшөгө мындай эме кол менен мынтип келип жабылат эмеспи анан бүткөндөн кийин көшөгө бүткөндөн кийин шопурга сен жаап кой сразу баягы эл карап туруп калбасын жаап кой ошо менен бир көшөгө бүттү анан экинчи көшөгө кайра баягы декорацияларды коюп кайра башкасы башталат эмеспи анан ошондой учур экен тиги келип ата деп келип анан кучактап анан бүткөндөн кийин тиги шопур мас болуп калыптыр да көшөгө жапканга даяр турат бирокчу даяр турат кызуу экен да анан ал мынтип сүйрөп барып жабыш керек да сүйрөп жабам деп биягы менен кошо кармап алыптыр да кошо кармап алып келе шагыр деп келип туруп анан баягы атасы менен баласынын тушуна келгенде тигилер эки актер да постоянно ушундай эме бар экен привычка бар экен көшөгө жабылганда кимиси биринчи успеть этип келсе үстүнө шарт мине калмай экен да анан келип эле шагыр тушуна успеть этип калыш керек уже жабылгандачы бири-бирин байкап турат да мындайчы экөө тең жатат да мындай ата деп келгенде анан ата дегенде келип туруп биягы менен кошо кармап алып эле шагыр наркоз өтүп кетип калыптыр да тигичи көшөгө топтоп алып элечи оюнда жаптыр тушуна келгенде дем ал мынча эме бар да ортосунда анан жабылды да жабылганда эле баягы баласы шарт атасынын үстүнө миниптир да деп десе эле тиги өтүп кетет да өтүп кетсе элдер караса эле баласы атасын минип алат десе баягы элдин баары деп күлүшөт да көрүп алыпчы баласы атасын минип алыптыр деп кыйкырышып баягы залдачы андан кийин концерт болчу эле го баягы бүткөндөн кийин спектакль бүткөндөн обязательно концерттик программасы бөлүгү бар эмес беле обязательно анан тиги баласы акерден чыртат экен да анан кайра бир дагы чыкса эле күлүшөт дейт атасы менен баласы деп эле кыйкырып элечи илгери тиги спектакль келет десе көп серьезный мындай отношение кылып мындайчы азыр бизде халтурщиктер 4 киши болуп концерт кое берет го ал кезде баягы целый спектакль коюш үчүн 20дан ашык 30 кишиге чейин жакыныраак анан 2 автобус дажычы бир автобуста декорациясы болсо экинчисинде өздөрү отурупчу килейген сар автобустун менен барат го а мен болсо үйүм менин жанымда клубдун жанында анан сен айтып атпайсыңбы артист боло турган эме башынан эле артисттерди жакшы көрүп эле ошолорго жакындап эле ушинтип берет го анан артистин күтүп турам көрүнөт да мага үйдүн жанында сар автобус түштө келип клубду ачтырып атканда башка кишилердин иши бар анан жумушу бар кечинде келет да мен тим эле чымын куйум болуп жүгүрүп барам баарын алар түшүрүп атса ошо жардамдашып майда чүйлөрүн ташып анан бир аздан чай алып келейинби дейм мен ошол кечинде мага концертке акча бербейт 1 сом 20 тыйындан 80 тыйындан болчу ошол кезде анан эптеп чай алып келип концертке көрүшүм керек да кыскасы ошентип анан артисттер ачык болуп келет экен да конечно алып кел дейт анан десе анан кайра түндө чымын куйум бар как будто менден башка бирөө алып келе койчу деп чай кайнатып бизде сүттүү чай деп коет жумгалда кемпир чай анан сүттү да куюп туздан да салып короче сүттүү чай каймак нан монтип көтөрүп алып жүгүргөн бойдон клубка келем анан тигилерге берем анан отуруп алып молодец болот туруп атын ким мен борончу анан баягы жешип ичип неме кылат анан кечинде муну концертке киргизип кой бул баланы деп ошентет десе мен бир досум менен кирсем болобу дейм анан десем болот дейт анан ошентип постоянно бир досум менен келген концертте акча төлөбөш үчүн анан апам деле акча бербеш үчүн кийин мейли анан чай кайнатып берип кой деп коет анан ошентип анан же инимди алып келем же бир досумду алып келем ошентип концерт келген кыскасы мына азыр тиги Алтынбек Сапаралиев агайдан баштап көп артист менин колуман чай ичкен ошолордун түбүн ичкенсиң да андай ырымыңар го негизи түбүн ичип кой депчи мендей болосуң деп анан ошол кезде Гүмөндөр Байкенин да жанагы эмесин спектакль Борбош менен Камгакбайдын эме спектаклинде Манка болуп ойнойт го ошол кезде Гүмөндөр Байке аябай таракан дегенби жок мамыр Манка жана ат дегенби ошол кезде аябай популярный болчу негизи ошол бастан баштап калыптанып элдер
кийин биз концерт коюп барып калсак деле куудулдар келди дегенди күмөндөрлөр келди деп айтышат эле. Куудул деген сөздү күмөндөр эме түшүнүшөт эле да. Күмөндөрлөр келишиптир депчи. Жана Борончу шоу деген көрсөтүү баштап калбадымы? Анан баштап жаңы баштап атам да. Анан элдер менен баягы элдерге жаксын, элдер мнениясын айтсын, анан азыркылар. Сен чыккырды беле ошо Борончу шоуга? Комментарий. Сен чыккырды беле? Эч кимиз чыккырган, мен чыккыргам. Жок, мен чакырып, мен бошо Эшенкулбай көкөс барганбыз. Бармакпыз негизи. Мен чыккырган жоксуң дейм. Булардын деле балдарын чыкырдым, муну деле чакырдым. Бошобой калышты да. Анан баягы жаксын элге деп анан көрсө элдер комментарийге азыр башкача бир коом комментарийчи коомдор отуруп алган окшойт го. Короче, жакшы нерсе айтпайт экен да. Иштешет атайын. Иштегенден мурда жакшыны айтпагандар, комментарий кылгандар көп экен да. Мен болсо элге жаксын деп анан комментарий жазгыла 47-47-15 менин телефонума. Илгертиден бери телефон алганда көрүшүн меникичи. Анан кийин ушуга жазгыла, жакканыңарды айткыла, жакпаганыңарды айткыла дебейинби. Анан десем СМС келди да. Сенин көрсөтүүң мага жакпады. Биринчи эле көрсөтүп баштатам да. Сенин көрсөтүүң мага жакпады, мунун келечеги жок деп жазды да магачы. Анан сен мен эме кылбайсың да. Өзүм сурап атсам, өзү сурап атса деп анан жооп берейин анан окуп эме дедим да. Тиги сиз ушуну жазган экенсиз, айтыңыз кандай кылганда жакшы болот. Эгер сиздин көңүлүңүзгө жакпай атса, сиздин оюңуз боюнча кандай кылганда жакшы болот, мен ошондой кылып кошоюн дебейинби десем, андан аябай сонун жазды да, мынтип айтты. Мына көрдүңбү, келечеги жок десем ишенбейсиң, эмите эле менден сурай баштадың. Молодец, Жамбыл аке эмес берсең. Мош жамбыл акедир, Көчөгө эле бирөө жазат, мен бир пост жазсам астына. Досум менен туура мен сөз айтып койду да, мен жооп берип койдум. Передачада. Жооп берип койсом, сен шүмүрөй эле жазып атты. Карай берем. Прям ар бир тамгасына билинип турат. Рахмат азыр. Баягы аябай обиженный да. Сен шүмүрөй эле костюм тиккени биздин цехке келчү эмес белең деди. Анан мен шүмүрөй эле адышы дардалаңдап эле келчү элем го. Десеңчи. Шүмүрөй эле адышы келип эле дардалаңдап эле келип кетчү элем го. Билбейм кайсы цехке барганын толтура барды. Меркага келип чыкты. Анан бир тикенден кийин сеними карап тур. Жолукканда акыйла шаштып калды. Анан ошол жерден кирип кетти, блокко чыгып калсам мен. Блокко кирсем. Өз кирип чыгып кетти. Анан күлкүм келди да, анан даңга болтоймун. Адамдар бар да. Жок, кызы экен, кыжыры келе берет экен да. Андай эле бул Инстаграмда көп да бизде. Өзү кылбаган адамдар, өзү бир нерсе кылбаган адамдар сынчы болот да. Азыр деле мына биздин көрсөтүү чыккандан кийин астына комментарий да. Вообще жок. Баардыгына жагып алат. Могу передача. Бир дагы жаза элек да. Жок, Инстаграмда общий программа жагып атат. Бирок биздин ар бирибизге өзүнчө комментарий жазат дейм. Тетиги минти анан асел. Сүйлөп анан. Жок дегенди минти айтам. Семирип кетти, картайып кетти. Тырышып кетти. Сен ушул нерсени Күнүңүз жарашпай калыптыр. Муну неметте тура эмес боенуп алыптыр деп башташты. Назым тура айтып атат. Тетиги борончу эле сүйлөп кеткен, беркилер сүйлөй деп айтат да. Анда эме Назым сүйлөйм сен. Кечкеле эмесин жамбылда эле айта берет экен деп. Мен күлсүн деп айтып атпаймынбы? Окуялардан. Эл билбеген окуялардынчы, алардынчы. Маселе жок, немеге барып калдык. Шайлоодо гастролдон жүрөбүз. Анан көлгө старт алдык агитацияда. Анан барасак күзүндө көлдүн жээгинде жана неме уже картошкаларды сатып жолдорду сатып беришет го. Каян баштадыбы? Картошкаларды тизип коюп сатып беришет. Эме мешок кылып жейип коюп жей беришет, тияктан казып беришет, анан сатып беришет го. Анан кетип барат. Нene бар, ал жерде Жанет, Султан байке барыз. Нурлан Насип бар, белки ким бар? Дайыр Исмадияров бар еще. Анан эң эле улусу мен аксакал. Жок, Султан байке бар. Султан байке бар. Бар, мен чарчап кетип барсам, мен айтып калды, водитель байке, мен картошкалар кетейинчи, мен кишмишек арзан экен биякта депчи, мен мамамдар келе албайбыз бияка депчи. Жок, анда нene каяктан балдар турмушка чыга элек да. Мен ала кетейин. Анан водитель макул деп койду. Макул салып койду, анан салып койдук бир 2 мүнөткө токтоп баягы эшикке как раз эсептечи. Анан жолдо баратканда эле тамашалап, мен да картошкалам деп башталды да. Мен да картошкалам деп элечи. Анан
тамаша ретінде элет да анан Жанет чын айтып атты, биз аны билбейбиз. Анан барып эле Аксуга концерт коюп токтодук. Токтоп эле чай бир концерт бүтү, чай ичип атса бир киши келди, бир картошка салып кетти. Көрсө эки мүшө жыгыза картошка салып кеттен биз түшүнбөй калдык да, эмне салып кетти десе, көрсө Жанет да тияктуу сүйлөшүп, бекер эле баягы картошка сындырыптыр да теги менечи. Картошка сындырыптыр экинчи. Бекер. Азыр эле чын эле тиш алып кеттик да, эми ушунча келгенден жөн эле картошка албай эле жөн эле кетпейт, бирок жолдон эле сатып алмакпыз. Аны токтотуп атышат еще жолдон, аны эмнеге токтотуп атасыңар десем, эме картошка алабыз дейт, уялбайсыңарбы дедим. Чоң автобуста кетип бартабыз, элдер эмне дейт. А тетиякта эме эки мүшөк картошканы ким салды десем, Жанет да салды. Жанет эмнеге саласыз десем, тиги байке алып берди дейт. Анан мен Жанет менен Асель урушуп кетти. Автобус тополоңолуп жаткан. Мына кирип кетти картошка алганчы. Эмне аласыңар эметен бирөөнү урушту да. Ушу бир эме бири тыптынч. Эч ким урушуп кетти. Эме да атам менчи ушу эми бир көп болсо бир 20 сом болот экен, 30 сом болот экен. Ушу унижат истетпегиле да. Кичине мондай силер деген звездасыңар. Примерлерди кылды. Тиги ырчы ушинтке булар чыгышкан эже айтып атат да. Силер уят кылдыңар бул артисттерди ойлоп калышпайбы? Баягы неме экен деп суранып эле жүрөт экен деп ойлоп калды. Нормальный эле акча таап атпайсыңар. Уш короче, өлө урушты. Ичи тыптынч баягы уруш. Чор-чор менен урушуп калды. Ойлонуп турам. Алекс да бар, Алекс. Алек, наразы ар ким келип барып эле неме тияк деген мени мынчага сүйлөшүптүр. Силер канчага келдиңиз? Ар ким тияк барып эле чыгып. Силер деген ар береме выступлениялар канча сом болот? Аны баары эле кулактан мага келди. Билбей бир канча. Никто не говорит, бул деген коммерческая тайна деп. Анан кырлышып баягы уруш бүттү. Эчтеке жол только водитель оозун ачып калды биздин урушты көргөндөрчү. Унчукпайт алуу деп айдап кетип барат. Анан мен бирдеме башташ керек болот да, чөп скучно бирдеме ичиме батпайт. Анан бразилия бирөө чалып атпайт тойго депчи. Аны кандайлар жакшы, ден соң жакшы. Анан тойго да анан жаңында кайсылдыр барлар бар деп анан. Эртең десе бир мүшө картошкага давать белең десе. Ой, десем. Барлар бак менде состояние кетти. Башка жарылдым. Элдеш кетти. Сестер Ошондон бакашага түшүп, Бишкекке эмне болуп кеткенбиз деп билбейм да. Андан кийин бир жакка Аселже бир мүшөк картошка кырдабайт белең издеп чылап жолсо тиги жебен жылбош ошончо бир эме болду. Анан элдештик эме. Элдеш бүт алар мени ошолот эч кимге айтпай эле, бул жөн эч кимге айтпай эле. Ал кийин жай эле өзүлөр айтат да, жай эле. Эч кимге айтпай эле баарын айт деген сөз. Эме жана автобус эстеп кетпедим тиги. Автобус менен бир жака гастролго кетип атасыз. Кетип атканда эң алдыда биринчи рядтарда Рахман акелер отурат да, орто ченинде Жамбыл аке отурат. Анан эң арткы орунга Абдылда отуруп алган да. Жат кыйшайып жаткан деп. Анан баратканда биз унчукпай кичирөөкпүз да, унчукпай кетип атканда анан Жамбыл Абдылда баштайт да. Жамбылга эле тиешет да, башка эч кимге тиешпейт да. Митип барат автобус менен зеригип барат да, бирдеке кылыш керек да. Козел деди да. Деди. Эми ал Жамбылга айтылып атканын баарыбыз эле билебиз да. Ал Рахмандан тарынбайбы азыр эме байке? Жок, эме. Рахманга Козел деп айтпайт. Көнгөн эмес да, мына мурда тамашалашып көнгөн эмес да. Антип айтпайт да, жөндөн жөн эле Козел деп айта бербейт да, Рахмандачы. Беркини сөз обязательно Жамбыл Мишен да. Козел деди. Анан биз күлүп, унчукпай тийип кетип атабыз. Ортодо Жамбыл, астыда Рахман, аркада бул жандарында биз отурабыз. Дагы бир аз жүргөндөн Козел деп атам деди. 2-3 жолу ошентти да. Билип атат Жамбыл өзүнө деле айтып атканы. Анан аябай айтып атпаймын да, кыйын киши. Анан 3-чү жолу айтканда Жамбыл акырын ордунан туруп барып, Рахмандын далысын тартып, "Рох, сени чакырып атам." Анан биздин аябай кыйын киши да унча болуп калат. Тиги мен митип калдым да. Тиги Рахман аке астында отурат, Жамбыл аке жанында отурат. Анан 1 жака өзгөнгө 1 жака концертке кетип атабыз. Анан мен митип калдым да.
Жамбыл аке, сиз Ошто бир гостиницага постоянно бекер жатат экенсиз го. Акча төлөбөй. Анткени бир гостиницада иштеген бала ошентип айтып калган да, ошол жерге жатып калсам гастролдо келип. Жамбыл акени постоянно бекер жаткырып коем мен деп ошентип калган да. Анан эсиме түшүп кетти да. Анан түшүп кетип калдым. Сиз постоянно бир гостиницага постоянно бекер жатыр экенсиз го. Дедим, мен врачка бар, мен постоянно каалаган учурда келип, күндүзбү түштө, кечинде келип калсам, постоянно жатып калам анан кийин. Бекер жатып калам деп ошентти да. Десе алдыда туруп аткан Рахман эке, мынтип баратынан ойлонду окшойт бир. Гостиница керек болуп калабы деп ойлоду, короче ушундай да. Мындай. Эми сурагысы келди окшойт, анан отуруп мынтип барат эле, артты карап. Ал каерде экен гостиница деди да. Тиги, мен мынтип тамашалап койдум даса. Сиз тиги бекер жатат экен деп, неметет экен деп эле анда-санда тиги кыздарды эшитип кора берет турбайсызбы деп. Тиги Жамбыл экен ошентип койдум. Десем Рахман эке да бирөө менен баргысы келди окшойбу. Короче, жүгүрүп кетти окшойт. Артта карап алып. Ал каерде экен я Жамбыл деди да. Десе Жамбыл мынтип койду. Эмне барып уктайсыңбы деп койду. Сен типа бирөөнү алып барсаң да уктайсың да. Ходячий анекдоттор. Канчага чыктыңыз деп кээ бирөө ошентип сурап калат да. Анан мына быйыл 31 августта 55 жылдыгын берип атам да юбилей. Кимдер менен берип атасың? Тиги неме депчи. Ой, мен канчага чыкканын ушундан билип алгыла. Мен Ырысбай экенин 50 жылдыгын алып бардым депчи. Ошондо 50 Ошко барсак, Ырысбай экенин үйүндө Асан бардыкта чогулуп барды. Ошондо Асанкалы Керимбаев, Түгөрбай Казаков, Токон Ишбаев, Чубак Сатаев, ал тиги ким Алтымыш Кадыров. Тиги 5-Б класстагы кимиш? Байдылдасарына коюп да бар керек эле. Тиги ким улуулардан көп да кыскасы бул жердечи залкарлар таанымал экен да көрсөшүлчү. Анан сүрөткө түшкөнбүз да. Сүрөткө түшкөндө бар белгилүүлөр экен, арасынан единственный жалгыз жаш бала мен эмес, мен экенмин да белгилүү эмес экен ал кездечи. Чубактын жанында барып калган. Бирок сен эме алып баруучусуң. Мен алып баруучу ошон. Анан ошол сүрөттү карасам, анан единственный мен болуп калыптмын. Ал жерде еще Байдылда Сарныбай аксакал да бар, Орозбек Кутманалиев да бар мисалы. Сүрөттөчү. Ал сүрөткө чогуу түшкөнбүз. Анан азыр ошол сүрөттү мен туткан. Биз залкарлар түшкөнбүз депчи. Көрсө единственный жаш бала мен ошондой экенмин да. Анан Ырысбай экенин 50 жылдыгын барып Оштон чогулуп, топтолуп отуруп, анан эмеге барды, Советке. Советтин центринде эки этаж рестораны, азыр билбейм иштебейби. Ошонун экинчи этажында чай ичилди. Ошол жерде неме кылдым, алып бардым. Анан тиги акимчиликтин залында ат тапшырылып, неме болуп, ошондо сен кичүүсүң деп кызмат кыл дегендеги. Ошону өткөн экенмин да. Ошондо азыр ойлоп көрсөм, Ырысбай экенин 50 жылдыгын алып барып турмун да. Карасаң бизге деген аябай эме көрүнүш эле ошондо. Кичинекейсиңер менде. Так что мен деле кийинки гастролдордон эң улуңар мен экенмин мисалы эстегенде айтып коеюн. Аксакалыбыз, биздин залкарыбыз. Эң улуңар мен экенмин дегенде эстесем айтып коеюн. Кечээ Рахман эке өтүп кетпеди анан. Бир жолу отурсак эле Абдылда эке ушулда эле келип калды анан. Я эмне болду анча десе эле. Тиги Сабира Гүмүшалиева апабыз элдин баарын ыйлатты. Эмне болуп ыйлатты? Түгөлдөшүн 4 кызы деп Сабира Гүмүшалиева, Бакен Кыдыкеева, Даркүл Гүйкова, Сайра Кизбаева. 4 түгөлдөштүн кызы турбайбы? Анан сен да айтып бергенсиң. Улусу Сабира Гүмүшалиева турбайбы? Эң улусу. Эң улусу. Анан ушинтип мен улуңар элем араңарда. Мен кетпей, мен алдымда силер кетип, мен мынтип турам деп айтып элдин баарын ыйлатты деди да. Абдулла эке десе анан Жамбыл. Мен деле кийин ыйлатам деди да. Эмне ыйлатасың сен? Аралаштан 4 өйлөк. Дөөлөт, Манас, Рахман, Жамбыл. Булар 4 аралаш. Дөөлөт, Манас байке. Мына Дөөлөт, Манас, тиги Рахман, эме болуп атпайбы? Эме Жамбыл эке. Жамбыл айтпай. Мен деле кийин ыйлатам депчи. Эмне деп ыйлатасың сен? Аралаштан 4 өйлөк. Дөөлөт, Манас, Рахман болуп.
мына баарыңардан улуу мен элем. Негизи бул киши улуу бар. Мен элем. Эми мына мен кетпей силер ушинтип мен мынтип турам да деп мен деле ыйлатам. Азыр мисалы как раз чөө жок болуп түртүп алат. Эң биринчи дөөлөт бул сөз эмнеден чыгып калат? Негизи баары эле сен жамбыл сен кетпейсиң, сен өлбөйсүң деп тийише беришет дагычы. Андан киши жооп бериш үчүн айткан сөз да болчу. Анан кече күнү Рахман өтүп кетти. Ал жерде дагы чогулуп отурабыз. Рахмандын аябай маанилүү жазган ырларын угуп отурабыз. Коюп койгон да угуп отурабыз жанагы. Кийин ушул табып, сен көтөрүп бараткан табыпка ойлонуп көр, сени да бир күн ошого салып алып кетет деген ыр бар экен да. Жазган аябай сонурлар бар, ошону угуп отурсак анан Абдылда байке адатынча анан тийише отпайбы? Баягы Жамбылга дагычы. Кудай албаган Жамбыл сен мына сен кетишиң керек болчу. Анан тиги ажал издеп келип Рахман сени таппай анан Рахманды көрүп калган алып кетип калыптыр. Сен дагы эле улуусуң дегендей кылып тийише атат да. Анан десе сөзгө кыйын да бул кишичи анан унчукпайт, учурунда чычалабайт. Кимеме Жамбыл чычалабайт да. Анан унчуккан жок. Анан бир аз отурганда жанагы ыр айтылып окулуп атканда мынтет. Эй, Абдылда, сен деле ушундай серьезный ырлар жаздырып коюшуң керек экен дейт. Неге? Ошентсе. Амай. Кийин анан ушинтип сен кеткенде мынтип ырларыңды угуп отурайлы же сен интермедиаңды угат. Кошмар өлтүрүп. Ой, Жамбыл эке. Элестетсеңдер ошол жерде баары чогулуп отуруп, эскерди, сен интермедиаларын коюп ал. Sen de sen onu bunu sağlarsın derçe. Жамбыл негизи аябай эмеде. Башкача юморун көп түшүнө албай эле кыйнала берчүмүн да мурунча анан кийин түшүндүм да. Негизи муну кылыша кийин көптөр. Кийинчерээк жүрөт го. Болбосо саясаттан деле бул киши эң биринчи негизи эле митинг кылышта жок да. Оппозиция болуп чыккан ушу биринчи болду. Тиги Оштогу эменин алдына туруп алып мойнуна тиги Баткенди область кылгыла деп жазып алып туруп алып жалгыз чыккан эмеси ушул элди мар күлүп буга. Ошон үчүн жана эме айыл өкмөтүндө эмелерде жана 5000 сомдо ошол өзүнүн бир эле ролун ойноп эле. Анан кийин митинг болуп атат десе анан кийин чоң митинг болуп аткан экен деп милициялар автобуска чыгып алып анан чаа эмелерин кийип алып барса Жамбыл турат экен да жалгыз мойнуна асып алып анан кийин автобуста тушуна токтотуп алып эшикти ачып алып милициялар бүтүп коет дейт. Жамбыл эке түшүңүз кишине аткылар машинага түшүңүз. Сен жок. Баткен область болуш керек деп. Ошо Голодовкада кылган жерге түшпөй эле коелу. Автобуска түшө бериңизчи. Бул киши не стандартын ойлонот да. Ой, десе башка. Кийинки гастроль айтып берди. Ана мына бир эмеден саткан эмесин таң калыштуусун кара. Ошко барып концерт коюп барып калдык. Анан тегеректеп Борбиевдин концерти болуш керек. Мындай турсак эле Жамбыл эке келип калды дагы. Мынтип карады да. Мен Борончуну араңардан Борончуну конокко чакырам, силер чакырбайм деди да. Сен неге деди бекчи күлүпчү. Анан билет да мысынычы. Анан күлүп эле. Неге биз чакырбай атасыз дедилер десе. Мен Бишкекке барганда силер вообще чакырбайсыңар деди. Силер чакырбайсыңар. Борончу чакырып үйүнө чай берип. Мен Борончуну чакырам. Жүр үйгө конокко чакырам сени деди. Анан макул деп үйүнө. Чын ошондон сен жалгыз алып кеттиң. Ошондой ал кишиге аны эч ким тааныбайт. Айтып атпайм мен карап турган да. Макулдана мени конокко алып келет. Үйүнө бардык. Үйүнө баргандан кийин ал баягы эмегес да. Анан кийин ал мынтай халандыкты ачып туруп 100 грамм арак бар экен да. Ал чыкты дагы. Ковид эмесин коркпойгон. Жок, эме кылбайм да. Тиги 100 граммдан куйду дагы. Давай деп туруп алып эл депчи. Алып элдер 100 граммдан алып эл деп туруп калганын бурап туруп кайра алып барып калынка салып койду. Стандарт нечто. Эмне аны салып койдуң десем. Сен мага куйган эмессиң деди да. Мен чисто символически деди да. Чисто символически 100 грамм коюп атам. Сен мага куйган эмессиң барганда деди анан. Би айтып атпайм, биз айма кылбайбыз да. Тура анан кийин чайын берип, бир тамагын берип анан сыйлады да анан кетип атканда туфлини алып чыкты. Туфлини. Как раз мен туфли алсам, чак келбей калды. Мына сага чак келет, сен сатып ал деди. Анан дегенде мен кереги жок, мага мен туфлим бар деп албай койдум. Баары сага сатам деди. Анан жок деп албай койдум. Рахмат деп койдум. Ошон кеттик. 1 жылдан кийин барсам ошол туфлини алып келип бердим аласың депчи. Анан унчукпай албадым.
Баары сага сатам деген, мага сатып. Ошол бойдон түрөр. Топ койгон экен. Ким кайда барган сатам. Айтып берем, бул өтө башкача адам да бул. Силеже экөөбүз чогуу иштейбиз да. Съездда иштейбиз менен чогуу. Съездда жумушка алдык уже. Көрүлөт муну вообще. Эми сентябрдан баштайт. Көрүп турам. Анан бир күнү Бетмистан деңиз. Асилеже эштен кирип келди. Деканатта менин Асилже бирдеке кирип күтүп аткам. Асилже кирип келди. Настроениясы сонун. Бир чайдаңдап калат го. Жана жүрөгүм толкуйттырып аткандай болчу. Чайдаңдап кирип келди. Кандайсыңар, кандай? Деп, давай чай попьем деп аябай. Чай койгулачы деп. Отурдан сентябрь айы жаңы деги тапшыргандар жаңы келип аткан маалда. Студенттер пока еще мугалимдер толук таанышпайт. А жок, январь экен. Заочниктер жаңы бир сессияга келип. Бир маалда эле бир орус кыз кирип келди. Ачки тааганган анан Турдалиева Асил Алымкуловна деп жазылып турат да. Карады дегеничи, аябай. Карап, бизди мынтип карап турду. Биз да дегене күтүп калдык. Где это Турдуналиева деди. Студент жүдөгөн арык бир тыржыйган орус кыз да, студент иши ачки тагып алган. Биринчи курс, экинчи курста. Где это Турдуналиева деди. Она вообще будет работать или не будет работать? Асилже ушундай неме болуп аткан, анан Асилже жини келгенде байкайсың, мурдун эки танасы бар. Ошо отурган жеринде чайды кармаган боюнча сразу мурду монтип чоңойду. Пойдем деп кабинеттен ар жак ичинде кабинет бар го, кабинетине кирип кетти. 10 мүнөт күткөрдү окшойт чиркин. 10 мүнөттөн кийин деги кыз чыкты. Ошон менен бир да жолу көргөн жокмун ошол. Койчу. Объяснение кетти дейсиңби? Билбейм, объяснение болду. Жапсап калдым. Немесин айтып берейинби? Баягы гастролдо жүрөсүң. Немеде акыркы концерт Бишкекте болду да. Демеле стадиондо. Анан стадиондо болуп, анан короче аяктын немеси алпарчысы Асөл Молдахматова, анан Темирлан агай да. Анан сонун алып барат да, бирок чисто кыргызча алып барат, бирок орусча алып барат да. Сонун грамотно алып барышат. Анан Асөлдүн Молдахматованын немеси протежелери окуучулар бар, Ая Садырова, Алекс жана анан Урмат бирок ал концертке келген жок да. Анан короче өзлөрүнүн эле окуучуларын ула менен чыгып салып ал жерде программа түзүлдү. Программа турат нормально. Анан баары баягы улуу артисттер баягы программага баш ийгенде го, мисалы үчүн программа келип атат деп даярданышат, сахнага чыгаарда бир адам баягы чыгаардын алдында мынтип түстөнүп чыгайын десе эле өзүнүн окуусун чыгып салат да. Программа өлдү. Асележе уже жана сиз айткандай неме болуп баштады да. Неш болушат мындай турат да, боз үйлөр тигилип турат. А мен артта турам да. Баягы андан кийин чыгабыз деп биздин программада. Асылбек Афагайевда бар. Ал уже неш болуп баштабады эле. Жок, Асылбек азыр жок болчу. Жок, бар болчу, мен анары басып барып сүйлөшүп көрдүм. Бар болчу Асылбек аке. Анан же программаны карап аткан. Ал кыскасы тиякта алпарчы ким болчу? Темирлан байке менен Асөл болчу. Анан келди дагы анан баягы чыкканда чыгып азыр чыгарбаса, короче Асылжан ордойт, чыгарбасаңыз мына чаң сапрамдап атат. Ты чыгарса экен деп атасың, Гүлнара же турат аякта. Бир маалда эле хорошо деп анан кетишти. Анан какой звездопад, вот целый стадион деп айтып атат да, орусча билет. Да, Соль. Азыр сахнада Алекис dedi. Degende Asılcım. Azır geldi attın şu açın göz aldığında dur geldi kandı. Onda türlü muzika takadı. Успокойся, деген бана. Все нормально. Я не виноват. Темирламайга көрсө программаны айтылып тур. Алекс чыгып салып атышпайбы? Ага чейин Ая Садырова чыкты. Урмат бар экен. Ошолор чыкты. Кыскасы баарын өзүнүн окуучулары. Биз эми 10-11-чи болуп турабыз. Башчы да там акырдай эми. Мен көз алдырып, оомдан келип тиги неме келип аткан, басып келип аткан. Оомдан келип туруп кокосун.
темирлан майкага чыгып койдум. Мен андан кийин аны эптеттик. Алекиси бүттү. Сейчас вам выходит вот на русском, он русский, но на кыргызском будет петь сейчас. О, Асол, азыр сахнада Алекис dedi. Булай тутпай, бул азыркы звездалар мына биздин учурдагы тарбиядан башкачараак да. Буларчы. Звездабыз деп алып эле калгандары мурдакылар болуп калса, алар уже не звезда деген сыяктуу элечи. Погасили дегенде маниде бири-бирине мамиле кылышат экен да. Мен аны неден байкадым мына. Как раз баягы сезбек отурат, өзүнүн ушерден айтып коерен жакшы болду деп айтып. Ала келгениңиз жакшы болду деп. Айтып койгон жакшы да. Кочкорго тойго барып калдык да. Бул Сезбек, тиги Урмат, келинчеги болупчу. Бир тойго чакырып койду. Анан кийин бул мен айттым да, биз баягы эски артисттер кичине жана анекдоттогудай бир чоң Боинг самолет учуп кетип атыптыр да. Учуп кетип атса эле бир убакта жанына бир истребитель деп учуп калыптыр да. Анан ал мынтип карап эле учурашып эле. Көрдүңбү азыр дептир эле. 1 мүнөттө эмне кылат экен дептир. Деп жерге чейин барып кайып келип, кайра келип катарына туруп алып. Gördün mü 1 minutda emneni kıldım diye, 2 minutda şunu kılıp koydum dep maktantır da. An dese belki jönöp uçup barат çoң samolyot dese. Anda sen karap turasың men 1 minutda emne kılam deptir da. An dese distributel түшүнбөй калыптыр да. Dese uçup кетип атат экен, тиги жаным uçup кетип атат экен, 1 minut өтүптүр, 2 minut өтүптүр. Аны 2 минуттан кийин эме айтыптыр, тиги летчик жибер Боингтики. Көрдүңбү дептир. Десе мен көрдүм жок, түшүнгөн жокмун, самолет чойдум uçup кетип атпайбы. Десе мен 2 минутта эшикке чыктым, туалетке барып келдим, кофе içtim. Şu tigi stewardessa менен сүйлөшүүнүн кайра келдим дептир да. Неге десем коет дейт. Биздин возрастта самый главный удовольствие, условия деп коет дейт да. А жаштар болсо деп эмесин көрсөтөт. Ансардай биз баягы условия, анан кийин урматсы эме деп көнүп калганбыз да. Мен буга жакшы айттым. Тиги эме жөн эле касынса даярдап койсунчу тойдун ээси. Өзүмчө эле тынч эле жатып эле барып тойго барып эле тынчымын кетип калайын десем. Жо, бир тууган байкемдин үйүнө конуп карабыз деди да булчу. Анан бир тууган байкесинин үйүнө бардык, ал душы сыйлады. Базар жок анымчы, аябай жакшы неме экен. Баарын сыйлады. Анан тиги Урмат менен тиги келинчеги звезда экен да мен билбепмин да. Мен эле көрчү. Мен кичи буга ошондой звездабы, же тигилерге звездабы ушундай да, короче. А мен улуумун да, мен улуумун деп ойлойм деминчи, канча жылдан бери. Анан кечинде жатка келгенде ошо биз чай ичкен кухняга ма төшөк салып берип коюшат атпайбы, төргө меле менен Урматка төшөк салып берип коюшат атпайбы. Бир ыңгайсыз болом да, түн ичинде суу ичебиз деп кирип уктабасаң тарак деп кирет, суу ичип кетишет, эме кылып кетишет. Же тиги звездалар айтып койбойт. Уятко тиги кухняда жатат брат, чоң эле киши. Аксакал. Биздин жаныбызга жатып алсын дебейт да. Мен болсо ошо таң аткача уктабай уламдан шарак этип ошо кухняда жаттым да, анан чын ойлондум. Азыркы балдар эме болуп калган турбайбы депчи. Эмнеге андай кылып койдуң, Жок. Аны жок, тигилерге үй бүлөлүү да. Өкө баса калды, анан мен ийим чыкпай эле, мен деле болсо делечи. Үй бүлөлүү болсо деле деген бир комнатага ал күнү жөн эле тынч эле үй бүлө жатып турса деле болот да. Ооба. Обязательно келбей. Эме Урмат менен экөөңөр эмне жатсаңар болот? Бир комнатага жатып мынайлаган, мен айтып коеюнчу. Жо мен аны жолук айтайын деп жүрдүм эле да. Такыр неме болуп калды. Кандай десем мен үйүмө баратса, элме баратса, анан коем. Мындай чын эле да баягы Тура эмес кылганын түшүндүм да. Главный мурдагылар гастроль боюнча деле неме кылган эмес, мындай гастролду барып газеталар деле сүйлөшүп койсок болот, просто мен үйгө барып жатса деген неме бар да. Жок. Просто баягы эме да. Жок, андан кийинки эскеничи беркинси. Беркинлер эскеничи. Анан бир талпа келди, эзди. Абдулла менен администратор Жумаш деген жигит бар Ошточ. Экөө филармония концерт коебуз деп кире калса, администраторду же директор таппай кире калса,
оркестр болаттыр да. Кадыр Жумакмат митип эметиптир, анан кийин туруп качтым, митип карап туруп калганда. Мында карап азыркы окшоп мот атсанан тиги Жумаш сураптыр да. Абдызеке тетиги алдыда турган рисовщик ким дептир да. Кимди айтып атасың сен? Таяк менен түппөй, ошо рисовщик ким ал? Алдыга турган өзүнчө кыйын болот десе. Ал деген керек болсо кыргыз эмес, СССРдин эмес эл артысы ал деген. Мен ошо тааныбайсың, Асанга Жумакмат эмен тиги дүнүйө таани керек болсо деген ал деген кайсы жерлерге барып неме болуп чыгармаларды өткөнчү элдин баарыга таң калып момунтип атат десем тиги ыңгайсыз болуп тааныбаганда ыңгайсыз болуп калат да. Ыңгайсыз болуп туруп анан митип коет дейт. Бирок булар айылга концерт коюп барса эч ким кирбейт. Гүмөндөр байкемен кийин эле бул кетер 12 жылдай болуп калды, 10 жылдай болуп калды. Кочкорго концерт коюп барып калдык. Бир концерт болгон. Импульс деген группа чыккан билесиңерби? 3 кыз. Ооба, импульс. Батарея чыгып эле жок болуп кетишти. Анан ошолор болгон Кочкордон кафеге кирип. Импульс анан сен. Анан мен Гүмөндөр байке төртөөбүз барабыз анан. Бешөңөр. Ой, бешөөбүз анан келип анан эт келди, тамак келип, баягы кафеден лап сыйлашып анан кыздар жейбиз деп атышты. Эмне болду деди Гүмөндөр байке. Анан фигура сактайбыз деди. Ой, мына фигура сактайм десеңер болбойт деди. Неге деди? Мына биздин деп келинчектерин айтат, мына фигура сактабай эле сууну ташып жүргөндө азыр мына момундайлар чыгышты, байкадыңарбы деди. Боягынын баары чыкты, мына баракасыңар деп үчтү суу ташып жүрүп. Силердики деп атат. Ошол учурда билесиңер, неме деген шымдар мода болуп калган кыздардын бою отурганда бияхы көрүндү, эмне боягы ичке низкая посадка деп атат. Азыркыларгы ошондой шымды кийсеңер деп атат. Мол жедиңер деп атат, эки жерден агып калат байкасаңар. Себеби бул неме дейт? Табият ушундай дейт, сууп үшүгөндө өзү бул самозащита башталат деп айтты да. Анан аябай кыжырым келип деп, телпей отуруп алышат деп мындай. Нефтем тиягын бар көрөт. Барып таш салыйын келет. Таш салыйын келет. Мен бир момент чачым узун болчу. Чачым узун еще өрүлгөн болчу да. Кайсы жылдар ал? 2000 Сен жылсы кары менен келдиң да бизге? Жок, андан мурда чачым узун болчу, могуга чейин болчу. Илгерки мода. Өрүп Бизде бир учурда чачтарыбыз узун болчу да, мэрге чыгып алчубуз. Анан чачым мынтип байлап машинага отуруп немеге отуруп калдым. Анда бус эмес, Рафиктер жүрчү. Чапызчы. Анан кирип эле монтип карап отуруп калдым. Анан мындай отурдук, жанында бир эже отурат да, эми көргөндө саат түшүнөсүң, завуч да, мектепте мугалим. Еще жашы мындай 50дөн ашып 60ка барып калган эже. Чачым мындай аккуратно түйүлөт го. Анан алтындар, бүт шакектер чоң-чоң, массивный шакектер. Тиш алтын, сөзсүз мындай неме близорукий очкиси бар. Сумкасы, мындай кичинекей сумка эмес, мындай чоң сумка, бир 50 тетрадь бата турган, бир китеп менен. Ошондой сумка менен эже отуруп турган, жанына отуруп калдым мен. Мен алдым, биздин экөөбүздүн алдыбыздагы эле немен орундуктун жөлөңгүчү жок экен да. Киргендер ага мындай тескере карап эле отуруп калышат экен да. Анан эже жаман отурса эле бир кыз кирди. Кирип эле монтип акчаны сунган боюнча ушунча мынтип отуруп калды. Баягы низкий посадка шым, анын ичинен неме карандаш чыгып турат. Белине чейинчи. Ал мындай неме. Почти тиги монткенде эми почти учунда эле турат да. Куйруктун учунда элечи. Анан деге көрдү, биринчи жолу көрүп атса керек менин оюмча. Мен деле ошондо биринчи жолу көрдүм. Көзүнөн биринчи жолу көрдүм. Мен өзүм оймойт койдум. Көзүнөн биринчи жолу көрдүм. Тиги ушундай возмущение болду эжечи. Деп биягын караса, ар жагында бир эки бала отурган. Алар да ошондойлор экен да, кулакта неме наушник, чач мындай жарымы. Бияктараса сиз чачпен. Айтканга киши жок болду да, монтип эки жагы. Сени караса сен хвостикин атасың. Мени караганда мен түшүндүм азыр мага даттанарчы. Мени карап сөз баштайын дегенде мен бурулсам хвостигим тук деп. Токтотуңуз деди. Водитель токтотуп түшүп кетти.
Жаман жаққа түшіп алдым деді оқшайды. Тура эле таңган билет бар. Бирок айла жок, унчукпай аманча отуруп калдык дегени караган боюнча. Тиги автобуска түшкөндө илгери биз шаракташып мындай сүйлөшчү эмес беле. Азыр унчукпайт да. Кубиктин атасы жака келип калат. Кубиктикине. Келип калган маршруткага чыгып алган жана маңдайлаш отурушуп калат го ошондой. Аны эми ал айында сүйлөп көнүп калган киши да. Ана бияктан сүйлөшөт экен деп деле ойлойт да. Мындай түшүнүк жок да, сүйлөбөй койт. Ана маршрутка түшсө баары жымжырт да. Аны отуруп калдым дейт атам менен. Отуруп калсам маңдайында да бир улгайган эки аял отуруп калган экен дейт. Атам жаңы эле түштүк. Отурдук дейт. Отургандан эле атам бир силе эки жакты карады дейт, мындай карады дейт. Машина жүрдү. Бир остановка жүргөнчө эч ким чукпайт да, сүйлөшпөйт да. Чукпай кетип атат, тимитип карады дейт. Анан сүйлөшөбү дегенде мындай dedi эч ким чукпайды дейт. Маңдайында аялды карап. Анан кандай dedi. Маршрут элечи. Чөчүп кетти эле. Жакшы ооба деп ошончо. Качан келдиңер айымдан dedi. Биз биякта эле жашайбыз деп. Анан кандай мал жан жакшыбы, эмне болуп атат деп баягы маңдайында. Айылдагыдай эле айтты да. Деселе анан кийин жакшы рахмат анан сүйлөшкүсү келип бир терезени карады дейт, жооп бербей койду дейт, бир-эки сураганда. Анан биякты карады дейт, анан атасы мынтип эмне калды да. Токтатсай бана деп. Деп шопур дурус сен токтотмай эле dedi. Ошол жерде чет токтойт да. Токтонуп түш деп туруп эле күбөккө түртүп элемет эле эштат. Дедиңдер түш дейт. Эмне болду? Там, зрайын, бук болуп бүтмөй болду экен. Адам менен адам сүйлөшкөн. Элечи, ачуусу келип түштү. Эмне болуп калгансыңар силер дейлечи. Ушул эме жоголду да бизде баягы. Коммуникация бар. Тетиги Москвада мурда ошондой ушундай экен деп сүйлөшпөйт экен бири-бири менен таң калып. Ошончусу бай баарлыгы кетти. Метрода кетип, окуп кетип атат, сүйлөймөк кетип атат, Алгер биздин учурда тимеле автобуска түшкөндө шарактап, тимеле биягында тиги студенттер экзамендерин айтып шаракташып атат эле. Биякта аксакалдар жана район центрине кетип атсаңчы мисалы аксакалдар өзүнүн базарга барганын айтып кыйкырып сүйлөшө берет эле. Өзүнчө шаң болуп ушундай да. Анан кийин улуусу кичүүлөрүн келип болса же тучай бияка деп же урушсат унчукпайсың жанагындай ит дегендей эле да. Ит тур бияка деп эле бай көрдүң улуу киши болду. Унчукпай каласың. Мейли байке деп ушинтип калат элем го. Азандаймыз деп. Тайне муламарлык. Тайкем айтып берет. Бияка тайнем токмоктук болчу, токмокко келеткен төркүнөн тайкем кошо келеткен. Апа, ма автобуста вообще сүйлөбө. Жашмын дейт мындай кыз жандай турган маалым дейт бир. Армиядан келген 22-23-төмүн дейт. Эки жагымда карап анан автобуска түшкөндө сөз бир кыз менен мындай көзүңө урунуш ачып атпы? Мындай деп мына карашып. Анан апам болсо согушту көргөн да дейт айнемчи. Анан ал отурат дейт. Такыр ал кишини тааныбагандай болуп отурам дейт, алсырап. Анан кетип баратып, анан апам да комик болчу да. Бир маалда бөлкөсүн сууруп чыгат дейт. Немесиненчи куржун сумкада көтөрбөйт, куржун көтөрөт да. Ыңгайлуу деп анан алып чыгып мынтип кетип барат. Я Мукан. Как будто тааныбагандай дейт. Терезени карап, эмне айтылат дегенде эки жак карап калдым дейт. Мукан дейм. Дагы чыкпайм дейт. Бая бөлкөнү өйдө көтөрүп туруп, жарымдан сындырып туруп. Ме, токош жеп ал. Элдер түшүп, биляши, лимонад ичип, биляши жеп атат дейт. Эмне ушунусун айтырат деп, жиңим келип моюнда отурсам. Өлүңдү карайын корозонгон. Ошол сени карайт деп ойлоп атасың. Вообще тааныбаган киши менен унчукпай отура берем дейт анан. Өзүмө сүйлөшүп аткандай эле. Как будто башка баласы башка бирөө го деп ойлоп калсын депчи. Деп бир аз барган, мындай баргандай эле. Чыдабай кирет деп. Ай, Бокан, эмне жооп берип эмне? Отурбайсың жебей. Ошол менен калып калбайт дейт. Биротоло түбүнгө жетип. Бир күнү апамга деги айтып жүрүп наркайда жашайт, мукандай кеч кызарта турат. Апамдар дос кылууда жашашат тайнелер.
Эртең менен баягы үйдүн жанында машина өтөт да, колхоздун машинасы. Ай, кызар жакка барасың, Муканга айтып койчу, келип кетсин, срочный жумушум бар эле. Талаада жүрсө деги трактористтердин бригадири, талаада жүрсө бир машина келип токтобойт, туруп сени чакырып атат, келип кетсин деп атат апаң. Деп койду. Анан улам өткөн машинеге жолдун боюнда турат да, машина улам өтүп баратканда учурашат. Жакшысыңар дейт. Ай, жакшы, ай, кызар жакка барасың, Муканга айтып койчу, келип кетсин. Ошо жерде 10 киши келиптир. Срочно келип кетсин деп, срочно келип кетсин, срочно келип кетсин. Кудай ырбады деп, тиги тракторун токтотуп, үйүнө келип, бат-баттан жууна алып отургулачы, дегилер сол эмес го деп мотоцикл менен айдаган боюнча, урган боюнча келсе апам отуруптур. Ой, эмне болду? Киргиге. Киришет, отурушат. Ой, тынччылыкпы? Самовардап келет. Самовардап келет. Чай куй, чай ич. Ой, эмне болду, тынччылыкпы? Ошентип монтип туруп, платочкасын алып чыгып, шашпай монтип ачып туруп. Муну сага керекпи деп чогултуп койдум беле деп жана түшүп калган болот. Korkup келип турбай. Мен алчош керек деп ойлойм да. Ар бир адамдын өзүндө бир сонун сезимдер бар да. Мисалы үчүн кээ бир ошентип барат, баласына эркелейт, мисалы үчүн. Мен да ошентпесем. Съезд келе калчу срочно деп. Анан кандайсыз деп каласыздар. Үйдөлесиңби, эч жакка чыкпай. Саңга ат душы да мындай.